Бул иретте биз Курманжандатка көчөсүндөбүз. Ушул жерден эскертип айта кетели. Бизге кайсыл жерден сунуш түшкөн болсо, ошол жердеги тротуарга токтотулган автоунааларды алдырганга көрсөтүп бергенге сиздерге аракет кылабыз. Ошондуктан бүгүн да биз Курманжандатка көчөсүндөбүз. Бул жерде мынакей бир автоунаа тротуарга киргизип коюп койгон. Андан соң бул жактарда дагы көпчүлүк машиналар коюп салыптыр. Азыр бул машинаны алдырып көрөлү. Бул жакта жашайт окшойт. Салам алейкум. Саламатсызбы? Кандай жакшысызбы? Бул машина сиздикеби? Ооба. Бул тротуарды тосуп калып турсуз да? Geçip koysan aldım, boldu geçip koysan. Hazır sırası alıp koysanız. Boldu, aldım, kuruş aldım. Geçip koysan. Ha bu. Boldu, geçip koysan. Kalasanız bul jaka alıp kirip koyuңуз. Boldu, salamatla kalsan. Boldu. Мынакей негизинен үйүнө келгенде зерикпей эле воротасын ачып, үйүнө алып кирип койсо да болот. Бирок бизде көпчүлүгүбүз ушинтип жолго тротуарга коюп коет экенбиз. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көрүп тургандай бул жерде дагы Honda Civic автоунаасы, анын артынан Tico автоунаасы. Сиздерденби? Бул жерден алып койсоңуздар, мына тротуарды тосуп калыпсыздар да. Мына машина кимдики билбейсизби? Байке, бул машина сиздики эмеспи? Сиздики эмес, тротуарды тосуп калыптыр да болгону. Бул автоунаанын ээси кайсыл жакка кеткенин билбейбиз, бирок Кудай буйрса азыр чыгып алып коет болуш керек. Биз ага чейин бул жактагы автоунааларды көрсөтөлү сиздерге. Негизинен бул дагы тротуарда турат. Бул автоунаалардын ээси дагы азыр учурда жок. Ассаламу алейкум. Кандайсыз байке? Жакшы өзүң. Жакшысызбы, тынчпы? Жакшы. Тротуарга коюп койсуз машинаңызды. Бу жактан чүчүктөт элемиз, ошол кылдым эле. Ага чейин чыгарып турсаңыз болобу? Рахмат. Так, номери канча экен? 301. Бул жак закрыто дейт, магазинди жаап кеткен окшойт. Бул жерде Getz автоунаасы тротуарга коюлуп калыптыр. Өзүңүздөр көргөндөй ээси жок азыр учурда. Ээсин бул жактан карап көрөлү. Так, номери 301. Так, ээси бул тарапта жок дейт. Мынакей таксинин да ээси келип калыптыр. Бул дагы айдап чыгып атат, Кудай буйрса. Негизинен көпчүлүк эле айдоочулар монтип тротуарга автоунаасын токтотпосо керек эле. Бирок бир киши койгондон кийин экинчиси дагы ушундай койсо болот экен деген ой менен көпчүлүк айдоочулар ушинтип тротуардын үстүнө чейин чыгарып токтотуп коюп кетип калып атат. Анан ээсин табыш бир аз көйгөй болуп калып атат. Азыр эми бул жакта бала бакча бар экен. Бул жакка ким токтотуп кетти билбейбиз. Эже. Жакшысызбы? Мына машина кимге караштуу? Рахмат. Мына машина тротуарга коюлуп калыптыр да. Ооба, чалып кимдики? Сиздикиби? Чалып койсоңуз эжеке. Азыр Кудай буйрса ээсине чалып коебуз деди. Тротуарды алып койсо бул жерден дагы жаш балдар, окуучулар кенен басып өткөнгө мүмкүнчүлүк жаралып калат. Бир чалып көрүңүзчү, мүмкүн ошол кишиники болуп калышы мүмкүн. Бул автоунаа негизинен такыр эле бул жака тиешеси жок экен. Азыр бул биздин машина эмес деп атат. Ким токтотуп кеткени белгисиз, бирок номери O9025AB экен. Кудай буйрса көргөн болсоңуздар, машинаңыздарды мындан кийин сураныч тротуарга койбоңуздар. Бул жерден жөө жүргүнчүлөр өтүшүнө тоскоолчулук жаратып жатат. Ошондуктан бардык айдоочулардын эсине кайсыл жакка барбаңыздар, кандай убакыт болбосун, шашып атканда дагы
колдон келишинче эч кимге бир тоскоолчулук жаратпай турган жерге токтотуп кетсеңиздер жакшы болот эле. Бул жерде урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй, бир жакшынан эле тротуарда басып келесиң, бирок келип туруп машинаны сүзүп токтоп калганга туура келет. Ассаламу алейкум. Портер кимдер экен? Тротуарга коюп коюпсуз да портерди. Бул жерден жөө жүргүнчүлөр өтүш керек эле. Келиңиз, ичкериге киргизип койсоңуз азыр, Ооба, келиңиздер. Мына караң, жөө жүргүнчүлөрдүн бардыгы чоң жолго чыгып кетип атат да бул жерден. Айтор чачадың го сен. Мынакей, ушинтип келген жерден ичкерисине коюп койсо болот. Ага чейин болбой, мынакей Тико автоунаасы дагы бул жака жүгү менен коюп кеттир. Ээси кайсыл тарапка кеткен белгисиз. Урматтуу бардык айдоочулар, сиздерден сураныч мына ушинтип жолго, тротуарга коюп кетерди абайлаңыздар. Ушул сиздердин машинеңиздерден айланып өтөм деп жөө жүргүнчүлөр жолдун боюна чыгып, мүмкүн аларды Кудай сактасын машина сүзүп кетиши мүмкүн. Ошондуктан барыңыздар бир эле өзүбүздү ойлобостон башка элдерди дагы ойлоп коелу. Бир аз сиздерге чоң рахмат, бардык айдоочулар.